Жеңишбек Токтобеков, Бишкек шаары, Кыргыз мамлекеттик телерадио корпорациясынын алдында уюштурулган Жаштар телетеатрынын артисти жана ошондой эле Мырза Момбеков, Талас областы. Өзүнүн эмелерин болбойт. Акындар айтсаң саламдың, анда мен карап каламбы? Арызып келген бул жерге ардактуу көп жүр тамамбы? Алып келдим жаныма алтындай Жеңиш баламды. Анда эмесе, Жеңишим, сенден эскинин тилдим мейисин, улуу кичүү жалпы жел, жалпың эл ушу эрден эрисин. Эми токтотоюн этегиң, өзүңө кезек беришим. Саламдың айтам тобуңа, кичинеңе, чоңуңа. Келген элдер аз тура бүгүн айтыштын мында тоюна. Андесе бүгүн түшөлүң акындыктын жолуна. Аксакал киши туш болду, калбасам болду шоруна. Мен кеч келем десем дайым балдарга, кеч келем дайым чалдарга. А келген кишиң экен го Таластан мына карганда. Келди деп турсам каяктан, атарытып келипсиз тең алыскы Таластан. Акындардын бирибиз, алтындай сөздү жараткан. Сиз да келген экенсиз байгелерди талашкан. Ырас, тамаша деген тамаша, чындыкка болот жараша. Канчалык акын ырдаса, эл болот турат тараса. Мурда жүрдүң көрүнбөй, мурда жүрдүң ырчылыктан ыр болуп дайым төгүлбөй. Бүгүн келип калыпсың күттүрүп жүргөн өлүмдөй. Эми мында карачы, ырлардын баарын келгенде териккенде келдиңби? Мында зериккенде келдиңби? Айтыш болот деп угуп, пенсияга чыгып сен эриккенде келдиңби? Ардактуу Жеңиш чырагым, сенин айтканың угуп турамын. Агызат десем жакшылап актаңдай тилдин булагын. Азылып кирдиң токтолбой, акылы тайкы чунагым. Байкалып турат бул жерде, байкең эмес, акеңди базага алып таң урарың. Атаңдын кандай тарбия бербеймин акыл ую курганы. Урматтуу болот карга, иним отуруп алып жаныма. Кашымдагы калың эл арзып келсе сагына. Менин айлантып коюп чалыңа, аман болсоң сен дагы барасың менин жашыма. Улуу кичүү калың эл олтуруп бүгүн кашыңа, кубанышып уругуп кетели десе жабыла. Түм элең өзүңдөн өзүң бакылдап жатасың да, Жеңишим, эртеден бери жакшына айтат деп сөздүн негизин кулагым буруп турам, кулагым салып турамын, көңүлүмдү бурамын. Бирок кайкы сөз айткан осол окшойт, чырагым. Эми кайра баштан дагы да кезекти сага сунамын. Каның акындык талант бар болсо, андан айлантып сөздүн улагы. Ырдасам элге жагамын, күчү бар менден агатай Арыстанбек бабамын. Жантай кандай көрүнөт сенин отурган алкы караның. Айтышып жүргөн балабыз акындар менен көп ирет Жеңишбек ойго чөмүлөт. Атарытып келип айтышка, айтыштын жолун тийишсем, чычалак чалдан көрүнөт. Ырас, акындарда жол оңой, айта берсе ой оңой. Мен экенмин оң четкен, сен экенсиң сологой. Ал ырасың, антесиң, ар ким сыйлай турбайбы мындай келген байкесин. Каяша кылчы көрөйүн, бир каптап бир кирсем кантесиң. Акындарыбыз ак таңдай, ырдак мындан ырдайды, ырдайбыз ташка тамга баскандай. Акындын жолун ушундай ырдаш керек жасканбай. Акын сөзүң агарсын апапак аткан ак таңдай. Чычалабай абакең ырдагын ташка тамга баскандай. Өзүң мага таарынасың, үйүңдө кемпириңе таарынып жатып аткандай. Түб атаң айтпайбы уйлаштан, ырас Арыстанбек тартынбай ак калпак элген ырдаштан. Ошолордун баарысы улуулар менен сырдашкан, кайра деле чырдашкан. Бирок жакшы сөздүн айтпастан, жакалашып тургандан тартынбаган урган жан ушу эрден жашкары алыс болот барысы. Айтышка келип калганда акесине бербеген жигиттиктин намысы күлүктүн болот арышы. Бүгүн арысып келген акеңиз актаңдай тилди чабышы. Таластан келген убагым, таңшый турган курагым, 50дөн жаңы ашканда эл кашына келип мен эрги ырдап жатканга чычалаба Жеңишим. Айтайын сөздүн негизин, баяттан бери карата Жеңиштин билдим терисин. Тар экен го баланын, таяк экен го акылың, эртеден бери карата ырдадың үйдө яткан катыным. Бирок ал жакшынакай байбичем жолго салып узаткан. Эми келинге менден алыс, келинге мен аясылбайм. Кайта турган ырымды калпак элден жашырбайм. Анда эмесе, Жеңишим, кана дагы бир сени сынайын. Анан агылайык келсе, бул жерден сени ыктытпастан кубайын. Калың элдин кашында кантпей ырдап турайын. Кана алтындай болгон инисиң, канага айлантып сөздүн улагын дагы бир ирет сурадым. Байбичең сенин узатса, жакшың экен, жеңебиз. Ал энелердин милдети, энелер мына бар үчүн бакылдап ырдап келебиз. Жакшылык болсун ылайым, эми токтоолук кылат Жеңишбек, сактасын сени кудайым. Улуулук жоруң сыйлаймын мен дагы, тийишпей бир аз чыдадым. Аксакал кишиң, айтсаңчы, аргымак кандай, тай кандай, агын суу аккан сай кандай, эт кандай да май кандай, жана өлүм кандай, жан кандай? Акын ырдай тайманбай, ташка тамга баскандай, капталдан келип сайгандай, өнөктөш болуп балдарга өзүңдөй өл арман болгон чал кандай? Акындарың ушундай алдыны көздөй жутунмак, акындардын милдети эмес өзүнөн өзү кутулмак. Сизден башка бирөө болгондо мага бата берип кутулмак. Аны дагы билбедиң, өзүңдөн өзүң кирдедиң. Ушул болсун билгениң, экинчи мага тийбегин. Катуу айтсам, абайке, талкаңан кетип жүрбөгүн. Ар ким билет турбайбы акындын айткан сүйлөмүн. 50дөн жашың ашыптыр, эки кадам буюрсаң 60ка басыптыр. Бар экен акыл эсиңиз, эми мен батаны берейин, жашың болсун 70. Бакылдабай бул жерден Таласка кайра кетиңиз. Эмки жолуң айтыштан анан тамаша сырын чечиңиз. Эмне жетсин карачы тамаша сырын сескенге, жашың барсын 80ге. Кол суна бергин ушинтип бизге окшогон досторго, ордуңан такыр кос болбо, жашың барсын 90го. Үйүңө. Үйүңө барып ырдай бер, такыр эле бош болбо, жашың барсын 90го. Күчүңүзгө күч толсун, баскан жолуң түз болсун, Жараткандан тилесең, ошонун баары бүт болсун. Бизде менен айтышсаң, Жараткандан сага кубат менен күч толсун, жашың анан 100 болсун. 100дөн өтүп кеткен соң биз менен дайым кошо бол. 100дөн өтүп кеткен соң эмне болсоң, ошо бол. Мактаса иним көппөгүн, жаман десе чөкпөгүн, осундаңры төгүлөт арбактан төкмөнүн. Көөдөнү көбөт желпинет көбүнчө элең өпкөнүн. Айтылып жаткан ар кандай, байкасам, иним, сөздөрүң сенден ой максатты дайыма ордолуп элге көстөгүн. Баяттан бери байкадым, эми байымдап тургун айтамын: алтындай болгон чырагым, арзып келип бул жерге агызам ырдын кулагын деп, мен дагы эңсегем улуу кичүү эл менен мынан учураштым деген. Айтпай койчу, жамагым, кыскасы деген, мен белем олтурамын жаныңда ары элек чагымда алтындай болгон жеңиштеп эркелетип сүйлөгем. Эркеликти билбеген эселек сендей ким деген. Баяттан бери карата байкесин улам тилдеген. Ырас, бата берип жатасың байкеңдин таап катасын, улам улам өзүңчө элдирип эле жатаңсың. Мүмкүн энеңдин таап катасын колунан алып чакасын ыргытуучу сен белең, ырдашамын мен деген. Баяттан бери ырдашып, улуу кичүү тыңдашып олтурушат жыргашып. Эмиң айтыла берсин, жамагым, ачылсын, иним, кабагың. А мен да баяттан бери тим коюп сени ырдасын деп жатамын. Ылайык сөздүң айтканга сендей ырчыга чыныгапамын. Эстебестей акындын эркелеп кармап этегин. Кыскасы, улуу кичүү атанын болуп турсуң, ошолор урматтап сыйлап жетегиң. Ошолорду сыйласаң, болбосоң ошолорду кыйнасаң, өспөй турган чечегим. Эмиң ылайык болсоң, ырда деп кысыл тилиң кесегин деп улам эле сурадым, жанымдагы кунаным. Кааласаң, эми тартынбай улантып урдум бу жагын. Таңшый турган убагым, 50дөн жашым ашканда, эл кадырын сыйлап, мен эрге урдап жатканга, арзып келип турганга, кезигип калган убагым бир акыл жок урганга. Баяттан бери карата бактылуу элим жыргалда болуп жаткан убагы, улуу кичүү эл менен жанымда жеңиш кунаны чал чалдырттаса чалдырттап айта берсин ар кандай. Менден ырдайынчы тайманбай, чындыгында майгандай куйрукту сонун ашаган кутмандуу элим жашаган, май чучуктун ашаган магдырап элим жашаган. Мына оңолуп барат заманың, ойлош керек ажагын. Орундатпай бул жерде олтурган элдин талабын бакылдайсың, жөн эле жаттап алган ырыңды улантып жаттың баяттан укмуш эле чырыңды. Андан көрө, жеңишим, мына кубандыргын жыйынды. Элирген акын көп чыкты эгемен болгон өлкөмө. Шашылыш келдиң Таластан, байке, шек келтирбең өпкөгө. Ал жагын, байке, билесиң, жакшылап ырдан киресиң. Жакшы акын көңүлүңдү мында тазартат, жашасын деп мырзакем элге куйруктардын бой ашатат. Ырас, акын деген жакшы айтат, кубанычка батсаңчы, эл көңүлүн ачсаңчы, отура бербей мындайда. Бакмак акын окшойсуң, куюлуп кеткен сымаптай чачмак акын окшойсуң. Мындай келип жеңишке жакшы ырларды боздойсуң, жүрөктүн кылын козгойсуң. Мен батаны берсем жашаба деген сыяктуу ырларды жүрөгүмө топтойсуң. Кетип калар жөнүм бар деги бата бербейт окшойсуң. Эки жоозур менен, жеңишим, айтсам катаңды, калың элдин кашында сурап калдың батамды. Мындан нары, жеңишим, урматтап сыйлаң атаңды. Кайрыкчаң аман болсоң, эгиңе чыга турган сакалды. Эң убакыт деген өзгөрөт, өзгөргөнүн көзгөрөт, жаман менен жакшыны жаратылыш өткөрөт. Эмиң алтындай болгон жеңишим, түгөнбөсүн жамагың, ушул жерде калың эл ача берсин кабагың, алгылай берсин кадамың, кубандыргып элиңди, таттуу шекер кебиңди түгөтпөстөн ырдап жүр. Кыскасы, Арыстанбек атаңдай урматтап, элдин сыйында болуп жүргүн жыйында. Мындан нары, Жеңишбек байкеңе такыр асылба, бакылдап ырдап жүрө бер бактылуу элдин кашында. Эми батамды берип турамын, жанымда сендей акынга. Ой, бата бересиң, мейли, анда болсун. Ушундай болгон айтышта күлсө экен элим, күлсө экен. Өзүңүн агам айткандай, эл аман эсен жүрсө экен. Акындар чыкты мындай деп, ак калпак элим билсе экен. Эмиң, агайым, экөөбүз кетели, сураган бата тийсе экен.